На Калинина произошел инцидент. Село Лебединовка, вот Чанган. Да, здесь у нас сейчас дорогу делают. Чанган заехал, экскаватор перегородил дорогу. Бишкектик экскаватор чөмүчү менен Чанган X5 унаасын талкалаган окуя 20-сентябрь күнү Калинин жана Мичурин көчөлөрүндөгү кесилиште болгон. Күбөлөрдүн айтымында, жол оңдоо иштери учурунда экскаватор жолду тосуп калган. Андан улам эки айдоочунун ортосунда оозеки жаңжал чыккан. Натыйжада экскаватордун айдоочусу чөмүч менен жеңил унааны урган. Кагылышуу учурунда унаада эки эркек киши жана бир кыз болгон. Алардын эч кимиси жаракат алган эмес. Удары ковшом. Здесь прям вот совсем мало места. Охренеть. Охренеть. Чанган X5 унаасынын айдоочусу арыз жазуудан баш тарткан. Ага карабастан, материалдар Коомдук коопсуздук кызматына өткөрүлүп берилген. Экскаватордун айдоочусуна карата Укук бузуулар кодексинин 126-беренеси, майда бейбаштык, боюнча протокол түзүлүп, ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди.